Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Meçittin içinde, meçitteki ayrım sünnetке karşı amalдар, kadamlar içindeki. Könkü sabakta aytып кеткенбиз, meçittin içine kabır ve janına kabır. Бул жерге bir олия болобу, жакшы адам болобу, атактуу болобу көмгөн болбойт. Ал эми кайсы бир жерде мүрдө болуп калган болсо, ошол жерге мечит курган болбойт. Андай жерге намаз окубаш керек. Окуган намазы жараксыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам катуу эскерткен. Бул жөөттөрдүн, христиандардын жолу. Алар өздөрүнүн пайгамбарларын мурунку өлгөн болсо ошол жерде мечит кылган. Ошондой эле кээ бир адамдар баланча кожо же аулия деп ошонун сөөгү бар. Ошол жер ыйык мечит, өзгөчө. Ошол жерге барып алып нудур кылат. Нудур деген убада берет. Эгерде мен ушундай бир ийгиликке жетсем, же балалуу болуп калсам, ишке ашпай жүргөн планы ишке ашып кетсе, ушул мечитке келип курбанчылык союм, ушул жерге келип мындай кылам деп өйлүк бар жерге, кабыр бар жерге жасайт. Бул дагы шариатка каршы келген нерсе. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам катуу тыйган. Адам ушундай убада бергиси келсе, эч кандай мазарга, же бир таш, от, булак, мечит ушундай жерлерге эмес, жалгыз Аллах таалам өзүнө гана эч нерсени шарт кылбай эле койду, ички малды союп адамдарга таркатып коеюн, жакшылыкка себепкер болоюн деп эле кылса эч нерсе жок эмес да. Жалпысынан мечиттердин орду бул дуа кылып, ибадат кылып турган жер. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, силерге чейин жөөттөр болгон өздөрүнүн жакшы адамдарын өлгөн болсо, ал жерге кабырдын жерине мечит куруп алган. Ошондуктан силер дагы мечиттерди кабыр кылбагыла. Же болбосо кабырларды мечит кылып албагыла. Мен бул нерседен тыям деген. Ушул нерселерди Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төшөккө өлүмдө жатканда дагы эскерткен. Катуу тыйган. Андан кийинки дагы бир мечиттин ичиндеги каталардан, сүннөткө каршы амалдардан имам турган жерде өтө кооздоп саймалуу. Адамдар намазга турганда Аллахты эстеп зикир кылбай эле, айрым учурда ошолорду караган эле өзү минуттап убакыт кетип калат. Ошол жердеги кооздуктарды көрүп, кадимки христиандардын церквинен айырмасы жок. Ушундай бир саймалайт, айрыкты имам турган жерде айтып атабыз. Имам Тауриден, Ибн Хаджар, Шейхул Ислам, Суфиян Таури көп алымдар эскертип келген. Бул макруh, жакшы нерсе эмес, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолунан эмес. Иттаку хадил мадабих деп Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам михрабтан, имам турган жерди кооздогондон, ошол жерде жасалгалардан сак болгула дейт. Ар бир мечиттин ичинде алаксытуучу нерселер жакшы эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам уганда андай мечиттин ичинде кооздоого керек болсо кийим кийсе да Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам андай чапан болуп калабы, алаксыта турган саймалуу нерселерден кийген эмес. Мен намаз окуганда, ошо турганда, намазда турганда ойду бөлөт экен деп кайтарып салган учурлары болгон. Ошондой эле мечитте дагы караш керек. Мечиттин дуалдары ичинде негизи ак көздү албаган, ойду албагандай, алаксытпаган нерселер болуш керек. Кээ бир мечиттерге кирсең, дуалдары бүт Аллах тааламдын ысым сыпаттарын айланта жазып салган. Бул туура эмес. Алымдар кайтарат. Себеби кээ бир учур мечиттерге кирсең, эскиргенде ремонт кылбайт, жылдап турат. Бир тамга түшүп калган, Аллах тааламдын ысым сыпаттары өзгөрүп калган. Ошентип жазылып турат, тамгалар түшүп калган. 99 атын жазып койгон. Мисалы Ар-Рахман десе, нун түшүп калган. Же эскирип краскасы учуп кеткен. Анан дагы намаздыдан дагы алаксытаттым, кириптин баарын айланып карап, эмне деген жазуумун бар. Зикир кылып, дуа кылып, Аллахты эстебей эле отуруп алып, мечитти айланып эле карап канча деген убакыт кетет. Мечит деген иши алаксытуучу нерседен алыс болуп, адам киргенде ибадат менен, зикир менен, дуа менен, амал менен алек болуш керек. Мечиттин ичине картинкаларды илүү, сүрөттөрдү жасоо ошонун ичине саймалап дуалдарына. Ушунун баардыгы Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө каршы келет. Ла ямбаги ан якуна фил бейт шейун юшгилул мусалли. Абу Дауд, Ахмад келгендерде бул сүрөт же бир нерсе болбош керек, намаз окуган адамды азгара турган деп келген. Мындайча элестетиңиз, мечит болгондо ичи кирдиңиз, таза, керек болсо килемдер дагы өтө саймалабастан жөнөкөй мына. Азыр кээ бир жаңы мечиттерде кое баштады жай намаздар, килемдер. Андай узорлору жок, жөнөкөй, алаксытпайт. Дуалдарды таза, аппак, минбар турган жер дагы, имам турган михраб дагы бүттүгү алаксыз нерселер жок. Кирдиң, билдиң аппак, намаз, ибадат, зикир менен алек болушат.
Андан кийинки дагы мечитке тиешелүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, Абу Дауд, Насаи, Ибн Мажа, Ахмадда, Шейх Альбани Сохих деген: "Ла тақуму саа хатта ятабахан нас фил масаджид." Кыямат кайым болбойт, качанга чейин адамдар мечиттери менен сыймыктанмай ичет. Мечит менен сыймыктангандар бул мечиттин кооздугуна, курулушуна, онун жасалгаларына, кенендигине, биздин мечит силердикинен жакшыраак, биздики коозураак, ушундай нерселер менен сыймыктанмайынча кыямат кайым болбойт деген. Мына ошол азыркы доор ошондой. Мечиттер менен сыймыктанат, кооздугуна ар кандай нерселерине. Болбосо мечиттин максаты ал эмес да. Мечиттин кооздугу анын жасалгасы, жага көп акча короткондугунан эмес. Мечиттин кооздугу ошол жерге адамдардын каттагандыгы, ибадат кылынышы ошол жерде Аллах Тааламга. Абу Давудда Сохих хадисте келген биринде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ма умирту бит ташйидил масаджид." Мен мечиттерди кооздукташка буйрулбадым. Алымдар айтат, мечиттин бийик салынышы, ар кандай акчалардын ысырап болушу, жана чоң люстралар. Кээ бирлер люстрасын карасаң, мечиттин жарым баасы дейт. Бир эле люстрага. Ошончо кеткен акчаны илимге, агартууга, кээде кембалдар коротсо канча пайдалуу. Ал калды ошо менен. Мечит кенен болсун, ооба таза болсун, жылуу болсун, мүмкүнчүлүк дааратканасы болсун, пайдалуу нерсесине акча салыш керек. Минаретине эле миллион, минбарына эле миллион, купонуна эле миллион, люстрасына эле миллион. Карасаң, негизи алар баары колдонулбайт. Туура керек минарет, белги, мечиттин белгиси болсо болду. Бирок аны жасалгалап өзүнчө фундамент куруп, чоң акчаны салыш кереги жок. Кыямат кайымдын белгилери мына ушундай абалдабыз. Мечиттер менен сыймыктанмайынча кыямат кайым болбойт деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Азыр сыймыктана турган учур болду. Тигин мечити баланча мындай куруптур. Биз адан кем кылабызбы? Биз да бери мындай кылалы, биздики коозураак болсун. Ушундай сөздөр угуп эле жүрөбүз. Анан мечит сала калып, мечитке шарт коюшат. Мен атымды жазып кой, чоң жашынакай бир эшиктин оозуна жаз, арың кирип келатканда көрсүн. Аллах Таалам үчүн салса, ага ат коюп, мен атымды жаз дештин. Кажет деле жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бухари Муслимде келген хадисте айтат: "Ман бана масжидан ябтаги бихи важхаллах, баналлаху лаху байтан фил жанна." Ким бир мечитти курса, Аллахтын жүзү үчүн, Аллах ыраазы үчүн, Аллах Таалам ага бейиштен үй курат деп койгон. Анын кажети жок, ал жака ат коюп мечитке. Анан мечит салып бүткөндөн кийинки сүннөткө каршы амалдардын бири мечит бүткөндөн кийин ошонун айланышы, мечитти жана Каабаны айлангандай. Анан сөзсүз бир карамал союш керек. Карамал союп ачылышын жасамайынча ал жерге жума окулбайт, айт намазы окулбаш керек. Сөзсүз ушундай ачылыш болуш керек деген нерселер. Бүт бул динде жок нерселер, адамдар эле ойлоп таап алган нерселер. Айтор мечиттин кооздолушу адамды алаксытат. Көп сахабалар сөздөр бар бул боюнча тыйган. Ошол эле Умар ибн Хаттаб, чоң сахабалардын мечиттерди кооздоодон алыс болгула, бул адамдарды алаксытат. Жана мечит менен башка мечиттердин сыймыктанышына бири-бири менен эмне кылып, рия кылып мактанышка, жана пайгамбар салам айткан, кыямат кайым болбойт мечиттерди кооздоп, ошол менен бири-бири менен жарышмайынча деген нерселердин баардыгы мечитке болгон ысырапчылыктардан пайда болот. Болду, мечитке келди, адам намаз окуду, чыкты. Таза болсун, мүмкүнчүлүк болсун. Жалпы дагы эске келбеген нерселер бар болушу мүмкүн. Бүт мындай колдонулбай турган, пайдасы жок, жөнүнө эле тура берет. Анын баардыгы мечиттин төрт бурчу болуш керек, алда жылуу болуш керек, килем болсун, аластпаган, ооба минбар болсун, минарет болсун, бүт ысырап болбогон абалда. Ошо кажетке ылайык. Анан мечитке кирсең да дуалдарда оң жагында Аллах деп жазып койгон, сол жагында тура эле тушуна Мухаммад деп да жазып койгон. Чоң кул экөөнү тең. Мына жаштар адамдар сурап атат, мурунда алымдар айтканда, тайганда мунун эмнеси бар деген сөздөрдү кылганда, карапайым эл жаңы намазга түшүп атса, ибадатты эми билип аткан адам карайт, Аллах деп жазып турат, жанына Мухаммад деп жазып турат. Мына ушундай суроолор келет. Эмне Мухаммад алейхиссалату вассалам пайгамбар Аллахтын даражасындайбы? Мунун кыямат кайымда кайсы бир деңгээлде сурак Аллах Таалам алганда пайгамбардан да сураш керекпи деп. Айрым мечиттерден көргөнбүз убагында. О Аллахтын элчиси деп дуа кылгандар бар. Я Расулулла деп. Ширкке алып баруучу жолдор. Аны кээ бирлер кайдыгер болуп жеңил карай берет. Ай кой, мынчалык барбайлы анан тияк. Алымдар жөнүн тийбайт бул нерсени. Чоң кул бияна Мухаммад жанына эле Аллах, оң жагында Аллах, сол жагында Мухаммад деп жазып койду. Жазууда теңдик. Ширк деген эмне? Бул сөздө Аллахка теңөө, жүрөктө Аллахтан корккондой башкадан корксоң, Аллахты урматтагандай башканы да ошого жеткизип урматтасаң, ошол да теңөө. Капырлар
ширк кылгандарды тозокто ыйлап жатканын Аллах таалам сүрөттөгөн эмне деген? Биз адашып жүрүппүз, аламдардын Роббисин, буларды биз аламдардын Роббисине теңеп алыппыз. Таллохи ин кунна лафи долали мубин ид нусаввикум бироббил аламин деп түшүнтө өкүнгөн. Теңе жазууда теңейсиңби, оюңда теңейсиңби, жүрөгүңдө теңейсиңби, тилиңде теңейсиңби, Аллахка эч нерсе тең келбейт. Ошондой Аллахка шерик боло турган жолдорду ачпаш керек. Айтпадыбы пайгамбар мен мечитти кооздоого буйрулбадым. Мечиттерди кооздоо бул жөөт менен христиандардын жолу деп Ибн Аббастан келет. Кыямат кайым болгондо ошо адамдардын ою мечитти кооздоого алек болот. Мечитти тургузууга эмес, ошол жерде ибадаттар, илим таркалсын, амалдар аткарылсын, ибадат жасалсын эмес, мечиттин кооздугуна көңүл буруп калат деп. Ошол убакыт келип калган жокпу азыр? Ошондой эле суннага каршы нерсе мечиттин ичине объявленияларды илүү, жарыяларды илүү, хижамасы болобу, миск болобу, эмне соода болбосун, эч кандай жарыяларды илинген болбойт мечиттин ичине. Хажга болобу, умрага болобу, жоготкон нерселер болобу, мечиттин ичинде эч кандай объявление деген нерсе болбош керек. Кимде ким мечиттин ичинде келип бир нерсемди жоготуп алдым деп айткан болсо, табылбай калсын деп дуа кылыш керек. Ушул эле суннат болот. Мечиттин ичинде ошондой нерселерди жасоого пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан тыйган. Бир нече хадистер бар. Мечитке кирип алып, намаз азан менен икоматтын ортосунда дуа кылып отурган учурда адамдар күтүп, кээ бирлер колун көтөрүп дуа кылып, кээ бирлер зикир кылып атса, кээ бирлер келип алып Куран окуйт, үнүн чыгарып. Бул биринчиден тигилердин оюн бөлөт, намазына тоскоол болот. Мирзе мен ибадат кылып атам деп. Аны ичинен окуш керек. Башкаларга тоскоол болбош керек. Мечиттин ичинде коюлган Куран, хадис китептер, вакыф болуп келген нерселерди сыртка чыгарып колдонгон болбойт. Үйүн алып кетип мен окуп турайын деп, жана библиотекага окшоп. Ошо мечиттин ичинде окуш керек. Аны алып кеткен болбойт. Мечиттин ичинде вакыф нерселер бар. Китеп, Куран китептери болушу мүмкүн, хадис китептери болушу мүмкүн. Ошолор вакыф кылып мечитке арналгандан кийин аны мечиттен чыгарган болбойт. Андан кийинки дагы мечиттин ичинде кээ бир китептер тура берип эскирип чаң басып кеткен, такыр жарабай калган, ошол бойдон тура берет кор болуп. Андайларды алып өртөп салыш керек же көмүп салыш керек. Аллахтын аяттары, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистери окуганга жараксыз болуп калып турган болсо, ошону коюп чаң бастырып таштап салбай, кордобой аны көмүп же өртөп салыш керек. Дагы бир сүннөткө каршы нерсе, баланча жерде мечит бар, ал өзгөчө мечит. Баланча жерде ушундай мечит бар экен, ал мындай деп атай ошого сапар артуу болбойт. Эч кандай айырмасы жок. Бул мечит менен тиги мечит. Тек гана 3 мечитте гана атай сапар тартсаңыз болот. Бул Меккеде себеби 2 рекет окуган намазыңыз 100 000 рекет кетет. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мечити жана Акса мечити. Ал жерде окуган 2 рекет намаз 500 рекет намазга кетет. Бул Бухари Муслимде келген хадис негизинде. Сапар кылынбай тек гана 3 мечитке, Харам мечити, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мечити жана Акса мечити. Андан башка мечиттерге атай барып сапар тартып, акча коротуп, ошол жерге барып окусаң сооп болот же башкача бир өзгөчө болот десе, билиңиздер, бул ката. Жок кандай, бул бидат, динге жаңылык киргизүү болот. Калган ушул 3 мечитке убакыт коротуп, сапар тартса болот. Мындан ашкан мечиттерге болбойт. Ал исторический боло, жөн эле көрөйүн деген максатта болсо көрүңүз, анан ошол жерден бир ибадатты көздөп, ошончо акча коротсоң акчаң дагы жакшылык экен, убактың да жакшылык экен деген бир нерселерди айтып, ошонун артынан сообу чоң болот деген нерсе келсе адашты. 3 мечиттен башка мечиттерде эч кандай артыкчылык жок. Ооба, Мединанын ичинде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эң биринчи курулган мечит бар. Ошол жерге барса болот. Барып 2 рекет намаз окуп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жашоосунда болгон эң биринчи курулган мечит Куба мечити. Мисалы, мечитке барганда 27 эсе, 25 эсе көп болот. Аны көздөп барса болот үйдөн мечитке. Бирок бул мечитке караганда тиги мечитке барсаң элүүрөөк сооп болот деген туура эмес. Анан мечиттин ичине кирип дуалдарын сүйкөп, аны сүйкөп алып, кийимине сүйкөп, имам турган жерде михрабты сүйкөп, анан минбарды сүйкөп, кол менен анан анын денесин сүртүп, ушунун артынан табаррук шыпа болот экен дегендер баары жок динде. Мындай нерселер да бар экен. Жанында жарыялар турганда дагы эскертип коелу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде, Муслимде келген хадисте айтат: "Ман самиа раджулан юншиду дуалла". Мисалы, ким бир нерсени угуп калса, бир адам жоготкон нерсесин айтып аткан болсо, ла раддахаллах алейк фа иннал масаджид ла тубна ли хада. Аллах таалам ага кайтарып бербесин жоголгон. Мечит бул үчүн курулган эмес дейт. Айтканда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол адамга
малын жоготуп келди, бир нерсени жоготуп келип жар салган адамга табылбай калсын жоготкон нерсең. Бул мечит бул нерсе үчүн курулган эмес деген. Ошол мечиттен бир нерсени сатып алуу, ошондой договорду, аренда, мындай нерселердин баары бир коммерциялык багытта бир нерселерди жарыя кылуу бардыгы кирет деп имам Навави ушул хадиске түшүндүрмө берген. Мечиттен абайлаңыздар, намаз окуп атат, бирөө зикир кылып, ибадат кылып атат, киргенде кээ бирлер намаз учуру эмес го деп коюп телефонун алып сүйлөшө берет. Алымдар биякта Куран окуганды үнүн чыгарып Куран окугандан тыйып атса, кээ бирлер Куран окуган биякта турсун, телефону менен бапылдап сүйлөп башкаларга тоскоол болгондор бар. Абу Давудда, Ахмадда биснат сохи, Шейх Альбани Сохи Жамиде келтирген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: мечитте ар бириңер Аллах Таала менен сүйлөшүп атасыңар. Аллахка арыз муңун айтып, ибадат кылып, бир дуасын кылып, бириңер зыян жеткизбесин, тоскоол болбосун, үнүн бийик чыгарбасын. Эмнеде десе, фил кыра, Куран окуганда дейт. Куран окуп үндү бийигирээк чыгарып, башкага тоскоол болуудан тыйып атса, ал эми жөн эле кур сөз, саясат же бир ушак же бир дүйнөлүк сөздү үнүн чыгарып тоскоол болуп аткан болсо, анда кандай болот ана? Мечитте сүйлөө дүйнө сөзүн кимде ким сүйлөсө 40 жыл ибадаты жуулуп кетет деп өткөндө бир мечиттен окуп калдым да, чоң кылып жазып коюптур. Кайсы мечиттен окудум, эсимде жок. Туура ушул имам турган сол жана жазып коюптур. Бул туура эмес. Жөн эле ушинтип хадис деп жазып коюптур да. Каяктан алган? Ал-калам фил масджид я'кулул хасанат кама та'кулун нарul хатаб. Мечитте сүйлөө соопторду ушундай жейт, кадимки отунду жегендей, күйүп атканда деп. Бул хадис негизи жок. Ушинтип айткан болсо бирөөлөр, мечитте 40 жыл ибадатың күйүп кетет, анан сүйлөсөң соогуң жеп кетет деген источниги жок. Каяктан алган муну? Аллах сактасын. Аллах Тааланын дининде жалган айтып таркатуу, жалган айтып сүйлөө, билбей тактабай сүйлөө бул чоң күнөөлөрдөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын артынан жалган сүйлөө. Андан кийин кээ бир жаназа намазды мечитке алып келип калганда парстын алдында окуйм деген, бул дагы сүннөткө каршы нерсе. Парс намаз бүтүш керек, анан парс намаздан кийин анан жаназа окуш керек. Мечиттен балдарды куу, мечитке киргизбей, же болбосо силер сапка турбай эле арт жакка барып тура бергиле деп, бул дагы туура эмес. Балдарыңарды мечиттен алыстаткыла деген хадиске, бул аябай доиф хадис. Эгерде бала шок болуп, ыйлап, тоскоол болуп турган болсо, алып келбей туруңуз. Үйрөнүп, мындай адат барганда өзүнүн спокойно кармай турган болсо, алып келиш керек мечитке, үйрөнсүн, көрсүн. Ошондой нерседе чоңойсо, алхамдулилlah жакшылык. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандай, балдарыңарды 7 жашка келгенде намазга буйругула. 10 жашта уже тарбиялап, анча-мынча уруп-бушуп кой деп намазга үйрөтүш керек. Жана төшөктү бөлүш керек балдар менен кыздардын ортосунда. Аларга биз жоопкербиз. Анан мечиттен жөн эле кууп салып, мечитке окуттурбай алыстатуу бул сүннөткө каршы нерсе. Бирок ата-энелер дагы мечитке алып барганда балдарын үйрөтүш керек. Берден кыйкырба, бакырба, тынчыраак отур деп үйрөтүш керек башкаларга тоскоол болбой тургандай. Эми анан дагы бир намаз учурунда гана мечитти ачып калган учурда жаап салгандар бар. Бул дагы сүннөткө каршы нерсе. Анан уурдап кетип атат деген жүйөлөр менен болсо эми башка. Негизи ачык турганы жакшы. Туурасы. Адамдар кечирип келип калышы мүмкүн. Убара болуп келсе мечит култанып турат. Намаз окуп калбай сапарда кетип бараткан адамдар бар.